Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 22-январь 2023-жыл. Базар Коргон мал базарын тартып киргизебиз. Андыктан видеону акырына чейин көрүңүздөр, каналыбызга катталып. Канча калдыңыз, Сагынбек аке? 85. 85 000 болот. Торпокто канча калдыңыз? 29 500 сом болот. Кой канча болду? 10 000 сом болду дейт. Укам, канча болду? Педасын туруп алып, 230 болду. 230 000 болуптур. Чай ичейин. Куланым канча болду? 49 000 болуптур. Кунажын. Урматтуу көрүүчүлөр, каналыбызга катталып, өз убагында маалыматтарды биринчилерден болуп көрүңүздөр. Канча болду, тууганым, кулум? 26 500 сом болду. Канчадан атасыз койлорду? Койлорду. Эми келеди базарга булар. Канчадан атасыз? 16. 16 000 сом дейт. Канчадан атасыз койлорду? Канча болду? Басын айтып кой. 35 000 деп атат мынакей. Мухавам ака. Канчадан болду? Коч, коч, коч. 80 000 сом болуптур. Семиз союшка. Ака, канча болду? Урматтуу көрүүчүлөр, каналыбызга катталып, өз убагында маалыматтарды биринчилерден болуп көрүңүздөр. Канча болду, тууганым? 88 000 болуптур, саан. Канча болду баасы? 77. 77 000 болуптур. Торпоктун баасы кандай болду? Өздөрү кетпейбиз деп атат. Канчадан болду торпоктор? Карасы 39, аласы 41 500 сом болуптур. Канча болду, тууган? 65 000 болуптур. Сиздики канча болду? 55 000 болуптур. Канча додосуңар? Буганы 60 000 дейт. Так. Так. Ушутай 41 000 болуптур. Экөө 96 000 болуптур. Эркек торпоктор. Укам, канча болду? 31 болду, ака. 31 000 болуптур. Эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек. Саны канча болду? 76 000. Козучу? 5500 сом болуптур. Койлор канчадан болуптур? 25 болду. 25 000 болуптур үчөө. Аттем сурап коеюнчу. Канча дейт? 57. 57 000 болуптур. Жасалып атты.